Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 15 июнь 2026 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюттарды көргөзөбүз. Обменка караганда банкта өйдө экен рубль боюнча. Туугандар, сиздер баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Компаньон банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 1 18,5 тыйын, сатуу 1 23 тенге 0,17 тыйын. Обменкада мына мындай: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,18 тыйын, сатуу 1,19 тыйын, тенге 0,17 8. Бүгүнкү күнгө дүйшөмбү, банктар иштеп баштады. Мынакей, көрүп алыңыздар, дагы көргөзүп коебуз. Бул обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,18 тыйын, сатуу 1,19 тыйын. Туугандар, бул обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,18 тыйын, сатуу 1,19,5 тыйын, тенге 0,17 8. Туугандар, май куюучу жайдан бензиндин баасын көргөзүп коелу. Бул жерде Партнер нефть 92 78 сом 90 тыйын, 95 85 сом 90 тыйын, 92 простой 78 сом 90 тыйын, солярка 94 сом 80 тыйын. Бишкек шаары, Аламедин базары жакта. Көрдүңүздөр да, туугандар, банкта өйдө экен рубль боюнча. Бакай банкты дагы көрсөтөбүз. Бакай банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,18,5 тыйын, сатуу 1,23,5 тыйын. Бакай банк. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, күн өтө ысык Бишкекте.